Salam barınızdarga, kanday jürösüzdör. Bugün biz sizler menen tokuu önörün önüktürüüdögü bizge kerektüü bolgon şaymandar jönündö, şiştер jönündө сүйлөшөбүз. Демек, азыр şiştердин кандай түрлөрү бар? Tokuu үчүн керектелчү, байпак tokuu үчүн биз керек иштетүүчү эң биринчи şiştер булар. 5 данадан турган ушундай топтом. Булар бул шиштердин аты чулочный деп аталат. 50 сомдон башталат эң арзаны. Кымбатын канча сом экенин билбеймин. Түрлөрү кандай түрлөрү бар? Пластик, металл, жыгач, сөөк. Мен билгендери ушулар. Анан алюминийден да болот. Мындай жезден да болот. Мына мисалы менде жезден болгон илмек бар. Ар кандай сапат боюнча бөлүнөт. Мына мисал үчүн. Булар жезден, оор, токууда жиптин жипке түсү чыгып, дат баскан сыяктуу жиптин сапатын бузуп коюшу мүмкүн. Андыктан менде көп иштете албадым. Менде турат, бул илгертеден сакталып турган. Андан кийин булар, буларды да базардан 50 сомго алдым окшойт, аябай жеңил, сынып кетиши ыктымалы бар, этият да колдонуу керек. Бул дагы чулочный илмектер, ой, шиштер жакшы, андан сырткары мындай узундугуна жараша дагы бөлүнөт. Мисалы, бул шиштерибиз 19 сантиметр экен. Ал эми буларым 23,5 сантиметр экен. Мындан сырткары ортосунда эки жагын бириктирип туруучу атайын байланыштыруучусу бар шиштер бар. Алар мынакей. Мисалы, бул жыгач шиш меники. Эмне үчүн керектелет? Шапка, мисалы үчүн топу, круговой вязание деп коет, тегеректелген токуу үчүн керектелет. Көпчүлүктөр эки шиш менен токуган оңой болгон үчүн байпакты дагы эки шиш менен токугандар бар. Эми бизге дагы көрсөтө турган нерсе сиздерге бул дагы металлдан шиштер атайындай налески деп коет, спицы налески деп коет. Узундугу боюнча бөлүнөт. Булар 40, 60, 80 жана 1 метр, 1 метр 20 болуп, мисалы мындай кичинек бул шиш менен топу токуганга ыңгайлуу. Металлда токуганга караганда жыгач шиш менен токуган өтө ыңгайлуу, жеңил, скрип этип, кыч-кыч деп мынтип токуп атканда бири-бирине тийип сиздин кыжырыңызды келтирбейт, өтө сонун, а бирок сынып калуу ыктымалы бийик. Андыктан өзүңүздүн сизге кандай жагат, өзүңүздүн табитиңизге жараша тандап таап алсаңыз болот. Мисалы, бул дагы спицина леске узундугуна карап, буларга караганда узунураак, сиздин жипке жараша шишти дагы өзүнүн өлчөмү боюнча тандап алабыз. Кантип тандап алабыз? Атайын сизде мындай линейка болушу керек. Ал бул эмне кылат? Шиштин биздин инструменттердин диаметрин өлчөп берет. Мисалы, сиз азыр мына бул 2,75 деген өлчөмдөгү шиш экен. Эми бул шишти өлчөп көрөбүз канча экен. 5 эмес экен, 5,5 эмес экен, 6 эмес экен, 6,5 экен. Мына ушундай сизге сызгыч сөзсүз алыңыз, сизде керек болот. Себеби сиз ар кандай шиштерди алганыңыз менен, мисалы описанияда берилсе, сизге кандай сүрөттөмө, токуу үчүн сүрөттөмө берилет. Мисалы, аны токуп жатканда сизге сунушталган шайман жок болуп калса, сиздин токууңуз анча окшобой, өзүндөй болуп чыкпай калышы мүмкүн. Андыктан сөзсүз ушундай линейка алыңыз. Андан сырткары сизге мындай метр өлчөө үчүн керектелет. Дагы эмне болуш керек? Мындай линейканын да кереги тиет.
Андан сырткары мындай заглушитель деп коёт. Мисалы токуп жатканда дивиңиз артынан түшүп кетпесин үчүн атайын ушинтип тосуп коюп, бул жагынан токуй бересиз. Дагы кандай шайман керек, кайчы керектелет сөзсүз түрдө. Кандай ийнелер керектелет? Мындай ийнелердин түрлөрү бар менде мисалы. Бул атайын жиптерге ылайыкталган токуу жиптерине учу шиш эмес, көзү чоң. Бул болсо пластиктен жасалган атайын токууларды бириктирип тигүү үчүн ылайыкталган ийнелер. Мындай ийнелерди сиз мындай упаковкада сатылат. Бул специалистке мисалы мындай болсун. Ушундай болуп салынып атайын ийнеси менен сатылат, набор болуп. Андан сырткары сизге мындай ийнеликтер керектелет. Эмне үчүн керектелет? Бул токуп жатканда бир шишти бошотуп, экинчиси менен токуп жатканда бошотуп бере алып туруу үчүн өтө сонун кызмат өтөйт. Андан кийин мындай маркерлер өтө сонун сизге шайман болуп берет токууңузду белгилөө үчүн. Андан сырткары кыздар, биз атайын кайсы фирмалардыкы жакшы экенин тандап алсак болот. Менде ушулар гана бар азырча. Буларды мен 2 жылдай топтодум окшойт. Өтө түрлөрү ушундай кылып алып топтоп ушундай кылып сактаймын. Идиштерге атайын салып, кайсыныкы кайсы экенин билип туруу үчүн алып жатканда эмне үчүн сунушталган ушулорду да көрсөк болот. Бул жагында англис тилинде экен. Окуп, керектүүлөрүн түшүнүп алсак болот. Буларды дагы кайсы фирма Тунч, Нитпро ушул сыяктуу фирмалардыкын алып колдонсоңуз болот. Эгерде сизге ушул сыяктуу сабактар керек болсо, сөзсүз түрдө комментарийлерге жазыңыз. Ошондой эле дагы айта кетчү нерсе, кыздар, сөзсүз түрдө жип алганыңызда ушундай этикеткасын ыргытпаңыздар. Себеби этикеткага карап биз ушул мисалы ушул жиптен биз бир нерсе токуубуз келсе, күзгүгө шапкабы, маечкабы, байпакпы сөзсүз алганда карайбыз. Бул жерде бизге мисалы 5-7 деген номерлүү шиштер туура келет деп турат. Ал эми илмек болсо 2 жана 4 размерлүү илмектер туура келет деп турат. Составын карайбыз. Ушул составтарына карап эмнеден жасалган, биздин инструменттерибиз барбы, ошого жараша жипти ушинтип тандап алабыз. Жана эмне үчүн сунуштайт, бул жерде сүрөттөрүн дагы карап чыксак болот. Андан сырткары биз мисалы жиптин калыңдыгына карап тандайбыз. 100 граммда мынча метр, 100 граммда 170 метр мисалы мына. Ушундай кылып өзүбүзгө керектүү материал, шайман, жиптерди туура тандоону үйрөнөбүз. Дагы сунуштар болсо жазыңыздар. Биз менен калганыңыз үчүн рахмат.